Аялым Россияга кеткенден бери талак сурайт, төрт балабыз бар дейт. Ооба, сенден башка бирөөнү көрдү, башка бирөөнү жактырып калды. Анан сага окшогон былжырбай, казан кармап отура турган эркекти башына тартабы? Анда баардык аял сурамак. Өзүң алсаң, төрт баланы тууп берсе, анан анын казанын алып алып, ордуна отуруп алып, анан башыңа жоолук салынып, анын туфлисин кийип алган болсоң, анан талак сураганда сага эмне, акча жөнөп туруш керек болобу? Айтат, бул катынга окшогон эркек экен, буга тийип канткен дейт. Ошон үчүн катыныңы жөнөтпөшүң керек. Эми колуңан ошол жака бар, же аялыңы чакырып келип чогуу иштет, андан башка айлаң жок сеники. Сен акмак экенсиң. Антип Россияга жөнөтүп коюп, өзүң бул жерде эшек такалап отурасыңбы? Уят деген, намыс деген болуш керек. Кыргыздын кыздары бүт өзбек, тажик, жанагы азербайжан баары алып, негрден баары алып бүттү. Алардын аялдары үйлөрүндө, биздин аялдар тиякта базарда базарчы болуп, Орусияда көрүнгөнгө көчөгө сатып басып жүрүшөт. Ошого намыс кылып, ушул жерде отуруп тамак жеп аткан адамдарга мен таң калам. Кыздар таап келген акчага ажыга барат. Ажыга сага арам, сага барган. Машина алган сага арам болот ошол нерсе. Андан көрө кызыңды ушул жерге отургузуп, жаман нан менен сары суу берсең дагы, ошентип баккандан жакшыраак болот. Намыс деген болуш керек. Качан кыргыз аялын иштетип коюп, кызын иштетип коюп, ошентип иш кылыш эле? Кыз келсе төргө тургузуп, төркүлөп бара турган болсо, койдун керчөөсүн берип узатат эле. Азыр биздин кыздардын баардыгы талпак болуп, көрүнгөн жерде калып кетти. Аны укпастан баардыгыбыз тим эле кайсы араңа ушинтесиң? Кайсы чоң, кайсы кыйының, кайсы министриң, кайсы айыл өкмөтүң, кайсыл өкмөтүң, кайсы падышаң барып мактаныш керек болот, кыйын иш кылып атабыз деп.